Бир тиешелүү комитетке бир пара чейин берип койсок. Мен ушул больницада бир туугандар больницага түшүп калып, бир 10 күндөн бери больницаларда болуп калдым да. Больницалардын абалын көрсөңүз, ыйлагыдай абалга жетип калыптыр урматтуу депутаттар. Бир ушул премьер министрдин катышуусу менен, депутаттардын катышуусу менен ушу жеринен барып бир таанышып келсек, мына кардиологический больницаны карагыла. Ымыркай балдар жатат 4 койкада болгону. Эшикке чыксаң 25 ата эне ыйлап турат. Экстренный операция болуп атат. Төртөө турат күтүп. Андан чыгары лифти үзүлүп кетип иштебей калып атат. Ушул абалга жетип калыптырбыз урматтуу депутаттар. Анан бул госпиталдын кебетеси, короосу жеринен барып ошол врачтар менен сүйлөшүп, премьер министрдин катышуусу менен желающий депутаттар болсо чогуу барып туруп, бир азна комитетине бир барып келсек, тиешелүү комитетке бир поручение берсеңиз, андан кийин чечим алсак. Ушуну тапшырма берип койсоңуз.